Канча чыкты дедиңиз весини? 138. 140 килограмм чыкты, башы жерге тийип калды. А, жерге тийип калдыбы? 40 килограмм чыкты. 140 килограмм деп коеюн. Канчадан болуп калат ушунда? Канча сурап атасыз? 60тан кетмек да, анан сүйлөшкөнбүз экөөбүз. Же сиз канча сурап атасыз негизи? Же живой веске сатып атасыз? Жок, мен живой вес 360тан. Живой веске 360тан дейт мына. Муну азыр таразыга тартып көргөздү. Буяка тартып. О, жүгөрү канча экен? 25. 25 000, достор, мына. Буудайчы, буудай? Болгондо ошондо. Бул дагы 25. 140 килограмм. Арпачы, арпа? Арпа 25. Аралаш. 26. Булар 26. Тузчу, туз канча экен? 12 сом. Достор, мына. Ушундай баалар. Так. Ата дробилка бар экен. Дробилканы көргөзөбүз азыр. Бир дробилка или мындай акур алсаңыздар, бирөөнү подарка кылат экен. Баняншык бир кыз. Мына. Көрдүңүздөр. Мына. Бул жерде үч түрү бар, достор. Баазы үч башка. Могу номерге чаласыздар сразу, мына. Көрдүңүздөр. Толук маалыматты ала бересиздер. Мен көп сүйлөбөй кеттим. Так, достор, мынакей. Көрдүңүздөрбү? Чөп базарга келдик. Сиздерге экинчи чыгарылышта чөптөр тартып көргөздүбүз мына. Жемди сурадык. 00 13 32 700 менен ээси жок. Баасын билейинсе, ээси жок. 708 33 71 60 450 сом дейт. 450 сом мына. О, чөп канча экен, байке? 400 экен. О, могу сөөгү азыр азыраак жиликтүү дегендей экен, а, муну караңыздар. Майда. Мощный. А, могу чөп канча экен? Келди ар жакта. Сиздердики эмес чөп? Бул 400. Табигый чөп. А, беде канча экен могу? А? 450. Бул 450 сом экен. Мына. О, беде канча, жигиттер? 400 экен. Мына. Так, буяка силос. Силос дейт, Жити башкача экен го. Ох. Мощный экен жити. Силос бул канча экен? Силос кимдики? 8 8 сом. Бул мешокко салынган ушундай. Баягы болуп кетпейби? Алейкум ассалам. Айнып калбайбы? Полусухой. Полусухой? Мына. Полусухой дейт. Мунун доставкасын уюштурасыңар? Доставка байке, бияка өзү эмеден келдик, Кара-Балтадан. Кара-Балтадан. Мисалы, бир машина алса, алып барып бересиң. Номер калтырып койбойсуңар. Жазып коесуң. А? А, бир номер. Жок, мага да мен айт мага. 0501 0501 74 74 00 00 44. Достор, чаласыздар, силос. Башка жок силос. Бир эле жерде турат. О, беде канча экен? 450, байке. 450 сом дейт мына. 501 18 80 02. 501 18 80 02. Доставкасы барбы, жокпу? Доставкасы бар дейт. Достор, чаласыздар. Саманды сурабай калыппыз го. Кимдики саман? Арпа, буудай? Арпа, саман канчадан булар? 220 дейт мына. Арпа, саман. А, о, жүгөрүнүн бакалы канча дейт, билбедиңиздерби? Хозяин жок экен. Так, могу чөп беделерди мощный тизип тур буяка. Мына сарыраак беде эмне экен бул? Байке, канча бул чөп? 370 сом. Жок, тарткан жокмун. Кай курдак? Так, мына аралаш бар экен. Почти камыш, беде аралаш. Мунун баасын билбедик. Андан кийин эми могу торпоктор тартып көргөзөм. Видеону аяктайбыз. Лайкты басыңыздар.